Ой, чипти унуткан турбайм. Салам алейкум, байке. Алейкум салам. Өтүп кетейин, шашып атам. Сиздин чибиңиз жок болсо, кантип өткөрмөк элем сизди? Унутуп калыптырмын да машинеге. Байке, кирип кетейинчи. Анда заявка толтуруңуз. Эй, убакыт кетет дагы да, байке. Мен Самат Эркинбековдун, таанып атасызбы? Таанып атам. Чибиңиз жок болсо, киргизе албайм сизди. Азыр 1 мүнөт, алып келе коеюн машинени. Ой, Самат, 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 Самат. Ой, Самат, сага эмне болду? Самат, тур, тура кой. Адаттагыдай эле сиздердин сурооңуздар боюнча түзгөн арноо концертибиз эфирде. Ой, Гүлшан эже, саламатсызбы? Ой, эмне болду сага, Самат? Кечиресиз, мен кулап калган турбаймынбы? Эже, майрамыңыз менен. Рахмат, рахмат, Самат. Мен сизди арноо концерттен билем да, эже. Жүрө кой, жүрө кой. Ичине киресизби? Ооба. Мен да. Жүрө кой, жүрө кой. Кириңиз, кириңиз. Жүрө кой, жүр, жүрө кой. Биз, Самат, жалаң эле арноо концерт эмес, тиги союз кезинде эмне деген гана программаларды, көрсөтүүлөрдү алып барган жокпуз. Эжеке, биз кичинекей кезибизде саат 6да мультфильм коюп берчү эле КТРКданчы. Анан ошондо программаны сиздер ачып берчү эмес белеңиздер башында? Ооба, ал кезде ушул биздин учурда эмнегедир 90% көрсөтүү биздин мойнубузда болчу. Анан ошол себептүү дикторлорду, радиодо болобу, телевидениеде болобу, дикторлорду кыргыз радиосунун жана телевидениесинин жүрөгү деп коюшчу. Биз программаны ачкандан кийин мультфильм көрсөтчүбүз. Андан кийин, андан сырткары биз дайыма кийинки көрсөтүүлөрдү айтып турчубуз, ала тоо маалымат программасын да окучубуз. Анан бүткөндө эфирди жаап койчубуз. Ал кезде деген мындай техникалар жок болчу бизде, оор оор камералар. Анан кийин студиянын ичи дагы. Ой, саламатсың, келе кой, келе кой, келе кой, келе кой. Чындыгында биз өтө оор учурда иштеп калыптырбыз. Бир эле студияда, анан ысып кетет. Ошол бир эле студияда эртеден кечке чейин конвейер тынч эмес, биринин артынан бири запись кетчү, биринин артынан бири. Такыр тыным албай эле ошо режиссерлор дагы, биз дикторлор дагы, биз чарчоо дегенди, анан күн түн дегенди билбептирбиз. Ал тургай ошол жакта дагы иште калып калган учурларыбыз көп болгон. Андан сырткары бизде жана сессия деп коюп атпайбызбы, ошол Жогорку Кеңештин сессиялары болуп атканда биз деген саат 3кө, 4кө чейин ошо бүтмөйүнчө биз кетчү эмеспиз. Макул, эжеке, анда жакшы калыңыз. Рахмат, рахмат, жакшы тургула, жакшы. Саламатта калыңыз, эже, майрамыңыз менен. Рахмат, рахмат, жакшы баргыла, ийгилик силерге. Кандайсыз? Кандайсың, кандайсың, жакшысыңбы, жакшы жүрөсүңбү, ишиң жакшыбы? Микрофон иштеп атат, э? Бир, эки. Меники иштеп атабы? Раз, раз, раз. Могу светти жетеген бурчу мындай, могу жакшы тийбейт атат свет. Darkness bring out our emotions. Mix 'em up in nightlife potions. Lose my head for you. Countless times we catch the sunrise. Жок, биринчи мен сүйлөп баштайм, андан кийин сен экен. А, кет, кет. Андан кийин менин оюма өтүп кетебиз да. А, кеттик анда. Кана, балдар, даярбызбы? Анда экөөңөр эки жактан. Сценарий коюп коеюн, э? Экөөңөр эки жактан чыгып келебиз, баштадык. Салам, достор! Салам, ардактуу көрүүчүлөр! Эмесе сизге бир гана позитив тартуулаган «Баластан» шоу программасын биз баштадык. Кеттик анда. Кыргыз телевидениясына быйыл 60 жыл. КТРКны баардык телеканалдардын атасы деп койсок болот. Бүгүнкү күндө КТРКнын курамында беш телеканал бар. Ал каналдар: КТРК Спорт, Ала Тоо 24. Сен айтып атып, өзүм текстин унутуп калыптырмын эмне. Жаттап алалычы, бир сыйра окуп алалычы. Айдайчы, окуп алалы азыр. Менин атым Нуржелда. 5те мен өзүм, анан үйдөн телевизор көрүп атам, бабасынан көрүп атам да өзүмчө. Салам алейкум. Салам алейкум. Кайдан келдиң? Ош. Каяктан? Ош. Ора башы. Ассаламу алейкум, жигиттин гүлү, кандайсың? Жакшы эле. Ден соолук жакшыбы? Сонун. Маанай сонунбу? Зыңк. Кандайсың, жигит? Жакшы. Э, учурашалы. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Оорубай элесиңби? Оорубай элемин. Кайдан келатасың? Чайектен. Чайектен келатасыңбы? Жөн турчу, Чайектен бери келдиң бизге. Сен баягы эле Чайекке барып келбедиңби, кайра эле бара бересиңби? Ооба. Колумду кое берчи. Ай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Атыңыз ким? Жанат. Жанат. Ай, азамат. Айдин, сен аябай кыйын жигитсиң, э? Ооба. Менин суроолорума абдан кыйын жооп бересиң, э? Ну, попробуй. Кочкордогулар, кайсы каналды көрүп атасыңар телевизордон? КТРК. Биз бүгүн телевидение жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Телевидение дегенди кандай түшүнөсүң, айтчы. Ал бул телевизор. Кандай телевизор? Чоң, кээ бирдики кичинекей телевизордор болот. Бул кыргыз телевидениясы сен үчүн эмне, айтчы, өзүң оюңду айта бер. Мен үчүн аябай чоң телевизор. Телевидение деген бул ушу кандай жумуш бул? Крутой жумуш. Айдин, айтчы, быйыл КТРКнын канча жылдыгы? 60. Ооба, биринчи экзаменден өттүң. Жакында кыргыз телевидениясынын майрамы болуп атат. Эмне деген майрам болгон атат, айтчы. Майрамдан эме, той болот го, той болуп, анан эме, тойдон чуркашып, тамак жеп, анан караңгы болгондо үйүнө кетип, анан уктайт да. КТРКнын, ушу телевидениянын мурдагысы менен азыркысын салыштырып айтып бере аласыңбы? Мурда техника анча деле эмес болчу, азыр техника көбөйдү. Анан тиги мурда КТРК эле болчу да, анан орусча дагы айтчу. Азыр кыргызча, орусча, өзбекче, анан канча тил. Баластан, КТРК Спорт, Музыка, 24 Ала Тоо, анан КТРК, ушулар болуп атат. Анан тиги мурда КТРК эле болчу да. Ошондо Баластан КТРКнын эмнеси болот? Баладай эле болот, баласы. Журналист деген ким? Ал бул микрофону бар, бирок эч кимден коркпойт, кыйын. Журналист билбейт экенмин, бирок менин оюмча, жанагындай мындай богатый, анан эме адамдардычы, популярный адамдарды мынтип кечке эле сүрөткө тартып беришет го, ошолорду деп ойлойм мен оюмда. КТРКнын жетекчисинин атын билесиңби? Директорубу или фамилиясын эле айта албайм, Карыпбековбу, э? Карыпбеков Илим Майрамбекович. КТРКдан эмне көрсөтөт, айтчы. Ала Тоолорду. Дагы? Мультиктерди эле. Дагы? Салам Кыргызстанды. Ошол сен айтып аткан жетекчиси КТРКнын жагабы сага? Жагат, дерзкий болуп жүрө берет. Самат Эркинбеков деген ким? Билбейм. Ал Самат байке да. А сен кийин чоңойгондо иштегиң келеби телевиденияда? Иштегим келет. Негизи ким болгуң келет? Доктор. А сен эгерде КТРКда жетекчи болсоң, эмне кылат элең? Могу беш эле каналды создать этпей, дагы көп эле создать этмекмин. Мисалы кандай? Билбейм эми, тиги кыздар үчүн, аялдар үчүн, эми чоң аталар үчүн, тайкелер үчүн. Мультфильмдерди тартып бермек. Эчтекени жасаган эмесмин, баары эле сонун го. Мына анда жакында КТРКнын 60 жылдык майрамын майрамдаган атабыз. Куттуктоо сөз сенден. КТРК, туулган күнүң менен, 60 жылың менен! Ушундай чоң боло эле жүрө бер, дерзкий, дерзкий болуп. Сен Кыргызстанда биринчи жолу жаралгансың, сен баарынан кыйынсың. Келе калды. 60 жылдык майрамың менен, КТРК! Ардактуу достор, сиздер «Баластан» шоу программасын көрдүңүздөр. Анын алып баруучулары мен, Самат Эркинбеков, жана менин кичинекей досум Бектурчик болду. Буюрса, кийинки жумадан көрүшкөнчө саламатта калгыла. Көрүшкөнчө, достор! Стоп, снято, азаматсыңар. Бүттүбү? Бүттү, сонун болду. Эми эс ала берсеңер болот. Ооба, Самат байке, курсагым ачып кетти. Жоготпо. А бул эфирдин материалдары. Азыр мен эфир тапшырышым керек, анда муну кабинетке да алып барып коюшум керек экен. Келиңиз, Айда эже, мен алып барып келейин. Кой, сен жоготуп аласың, мен өзүм эле алып барып коем. Эми мен баарыңардан кичимин го, келиңиз, мен эле башым эле алып барып келе калам. Флешканы берсеңиз, мен алып барып берейин. Бул жерде «Баластан» шоунун материалдары, анан бүгүнкү эфирдин материалдары. Ооба, башым эле жеткизип берем, Айда эже. Жоготпой алып бар. Абайласаңчы, Бектур деги. Менин столумдун үстүнө коюп кой. Курткамды берип коесузбу? Курткам үшүп кеттим. Самат байке, отурсаңыз. Отурайын, эмне болду? Башыма иш түштү. Эмне болгон иш түштү? Эми өлтүрүшөт мени, Самат байке. Эмне болду, айтчы. Мен ашканага бардым. Ашканадан чыккандан кийин концертныйда концерт болуп туруп, концерт көрдүм. Анан? Андан кийин магазинге барып келдим. Анан ширин жем чакырып калды. Анан ширин жеме баратып, анан эстеп кеттим. Эмнени эстеп кеттиң, эмнени? Самат байке, эч кимге айтпаңыз. Бүгүнкү «Баластан» шоунун съемкасын, флешкасын жоготуп алдым. Андан кийин «Баластан» шоунун картын жоготуп алдым. Самат байке, эч кимге айтпаңыз, өлтүрөт эми мени. Ит болгон турбайбызбы дагы. Самат байке, эмне кылабыз эми? Эмне кылмак элек, издейбиз. Эй, Бектур, айтчы, эң биринчи жолу каяка бардың эле, эң биринчи? Эң биринчи жолу ашканага баргам. Ашканага. Эстечи жакшылап, жаныңда кимдер бар эле? Менин жанымда маңдайымда мындай чоң жана КТРдин баардык музыкаларын жазган Композиторбу? Композитор байке отурган. Нурдин байкеби? Нурдин байке. Ой, жана эле ушинтип айтпайсыңбы. Жүрүң, Нурдин байкенин студиясына барабыз. Нурдин байке да болуп калса экен, Самат байке. Менде бир ыр бар эле, ошону угуп көрбөйсүзбү? Мейли, мейли. Ошо бир күнү алып келейин, э. Жакшы, тиги. Кайсы ыр, эмне деген ыр? Иә. Эмне деген? Азыр эме, бир мындай эме ыр да, мындай шаңдуу ыр да, мындай бийлей турчу ырлардын бири да. Анан. Өзүң ырдадыңбы? Могу эмне, ачып көрсөңүз. Бул? Ушул. Бул ушул эменин үндөрү. Жакшы. Ырчылардын үндөрү. Ишиңизге ийгилик, байке. Байрамыңыз менен келаткан, э? Рахмат. Ушу ден соолугун сурап, учурашып коелу деп келгенбиз, байке, э? Жакшы калыңыз, э, мейлиңиз, э, макул. Макул, мейлиңиз. Жакшы калыңыз. Жанагы Замананы алып барган эже бар эле го, ошол да Замананы алып барган эжечи. Каяктан эле? Ошол. Сен ушул жактан. Столовойдо жоголдур. Ой, ой, кечиресиз, керемет. Ушул эже болчу, неме эже. Керемет, кандай? Мен жана ашканага киргенде мен стол экөө мындай отуруп калдык беле, столдун үстүндө. Эй, акырыныраак түшүндүрчү мындай. Бул ашканадан жана жоготуп алыптыр. Биздин съемкабыз тартылган баардык материалдар бир флешкада калып калыптыр да, ошону жоготуп алыптыр. Калып калыптыр столдун үстүндө. Көргөн жокмун. Көргөн жоксузбу чын эле да, э? Макул, керемет, мейли, бас эми. Самат байке, мен билдим. Болсо, программабызды улантабыз. Хайп шоу программасы эфирде. Кыздар, маанайыңар жакшыбы? Эфирди баштадыкпы? Ооба, маанайыбыз эң сонун. Баарыңыздарга салам, ардактуу угармандар. Дал ушул саатта биздин толкунда бирге болуңуздар. 2000 кыска сандардан соң, угармандар, дал ушул саатта биздин толкундан эч кайда алыстабаңыздар, кызыктардын баардыгы алдыда. А биз болсо жагымдуу бир ыр менен программабызды уланталы, андан кийин кайрадан амандашабыз. Ай, Самат, бул эмне кылган? Ай, силер түз эфирдин баарын срыв кылбадыңарбы? Ай, биздин эфирдин баарын срыв кылбадыңарбы? Могул энең таптакыр тентек турбайбы? Ай, ошентип эле кирип келип сүйлөй берсе болмок беле? Эжеке, кечирип коесузбу, биз Баластан шоуго керектүү материалдарыбызды хард диск флешкасы менен кошо жоготуп жиберип, издеп жүрбөйбү. Ушул биз жактанбы, бияктан издедиңерби, биздин студиядан издедиңерби? Ошо жана сиз столовойдо тамактанып атканда сизди көрүп калып, анан ошону сиз менен чогуу кеттиби флешка деп келиптир да. Тентек, дайым ушинтип мени уят кыласың да, бас. Эй, Самат байке. Сүйлөшөм, кечирип коюңуз, э, эжеке, э. Мейли, экинчи кайталанбасын. Бүгүн аябай жакшы кийинип алыпсыз. Эмне кылабыз эми, каяктан табабыз? Табылбайт ал. Самат байке, кайра тартып салсак болбойбу? Кайра тартыш үчүн деген, Бектурчик, студияга заявка бериш керек, камераларга заявка бериш керек, операторлорго сүйлөшүш керек, кол коюлуп, баардыгын макулдугун берип, анан бизге жөнөтүш керек. Оператор байкелер менен сүйлөшсөкчү? Эми оператор байкелер менен сүйлөшкөндө деген кассета же флешка керек да. Койсоң, менде бир идея бар. Эй, кассета, жүрсөң, жүр. Эже, саламатсызбы, эже, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолугуңуз? Бүгүн аба ырайына байланыштуу сиздин кабагыңыз ачык экен, эжеке. Биздики дайыма ачык. А могул карточка эмне, мында менин фамилиям барбы, жокпу, карап берип коесузбу? Карточкаларда силердин фамилияңар жок. Бул карточка ар бир редактор, режиссерлорго таандык. Мейли, эже, ал карточка мейли, эже. Эже, ушул КТРКдагы эң сулуу адам деп билем мен сиздичи. Рахмат, бирок сулуу адамдар биздин КТРКда көп. А могул жакшы, аябай сулуу эжесиз да сиз. Мен ушул сөздөрдү айтып коеюн деп келгем, эже. Жакшы калыңыз, э, жакшы калыңыз, дайым ушундай сулуу бойдон жүрүңүз. Рахмат, кетип жүргүлө. Ооба, сөзсүз. Мына, алып чыктым, Самат байке. Эй, кыйраттың жинди, бул кассета менен азыр эч ким тартпайт. Эмнеге? Э, берчи, сен илгерки кассетаны алып алган турбайсыңбы? Моуну карачы, моуну. Бул атам заманындагы кассеталар, бул мени эч ким тартпайт, кассета деген кичинекей эле. Ай, карма, бир нерсе кылып алаксытайын, кайра ордуна коюп кой, макулбу? Каяктан алсаң. Макул. Эже, аябай сулуусуз, эже. Сиз ушунчалык бир кереметсиз, эжеке. Самат байке, кайра барып кассеталардан дагы карап көрбөйлүбү? Ал кассеталар деген эски, илгерки КТРдин архивдери турбайбы. Ал жакта эски видеолордон башка эч нерсе жок. Азыр деген флешкага жазат да баардыгы. Эмне кылабыз, Самат байке? Сен муну ушу көчөдөн эле түшүрүп алдың окшойт. Көчөдөн түшүргөндөн кийин табылбайт да алчы. Самат байке, эмне кылабыз эми? Өлтүрөт да мени. Жөн ыйлабам, э? Эркек деген ыйлабайт да. Коркпо, табабыз. КТРдин ичинде эле болсо, ал жоголбойт. Ооба. Эртерээк тапсак экен, э? Ырдап берчи, келин мени. Коомдук телерадио берүү корпорациясынын «Замана» көрсөтүүсүнүн алып баруучусу, КТРКнын отличниги Анара Бейшекеева кызы Айназ менен бүгүн бизде конокто. Берилген суроолорго кандай жооп беришти, апасы кызын канчалык деңгээлде билет, баарыбыз чогуу көрөлү. Бүгүн эртең менен саат канчада ойгондуң? 7. Саат 8де ойгондум. Кызыңыз саат айтканды билеби? Жок, саатты билбейт. Билбейм мен. Эртең менен тамакка быштак, жумуртка, салат болсо, кайсынысын тандайсың? Салат. Жумуртканы тандайт го дейм. Кандай тамак жагат? Гречка, анан мясо по китайски. Гречканы жакшы көрөт, анан кийин кытайча бышырылган этти жакшы көрөт, мясо по китайски деп. Беш бармак жакшыбы же пловбу? Плов. Плов деп айтат болуш керек. Апаң телевиденияда ким болуп иштейт? Журналист. Ооба, журналист экенимди билет. Апаң алып барган «Замана» көрсөтүүсүн көрөсүңбү? Ооба. Эртең менен бала бакчага кетип баратканда бир аз көрүп кетет. Апаң телевиденияда иштегенине канча жыл болду? Жок. Телевиденияда иштегениме 15 жыл болду, бирок кызым аны айтып бере албайт болуш керек. КТРКнын жетекчиси ким экенин билеби? Жок, билбейт. Билбейм. Кызыңыз кайсы телеканалды жакшы көрөт? Үйдөн «Баластанды» көрөт. «Баластанды». Кандай көрсөтүүлөрдү жакшы көрөт? «Леди Баг» деген мультфильмди жакшы көрөт, «Монстр Хай» деген мультфильмди жактырса керек. «Леди Баг». Дагы болсо «Монстр Хай». Бала бакчадагы мугалимдин аты жөнү ким? Гүл эже. Кенже эже. Бала бакчада эки тарбиячысы бар: Гуля эже, анан кийин Кенже эже. Апаң жомок айтып береби? Ооба. Үйдөн жомок айтып бергенге аракет кылабыз. Жатаарда атасы көбүнчө жомок айтып берет, анан мен дагы жомок айтканга аракет кылам. Айназ деп атыңды ким койгон? Эжекелейим. Айназ деп атын эжелери койгон. Улуу эжесинин аты Айжан, андан кийинки эжесинин аты Назик. Анан экөө аттарынын баштарын бириктирип, анан Айназ деп коюшкан. Кызыңыздын туулган күнү качан? Өзүнүн туулган күнү кышында болоорун билет, 3-декабрь туулган күнүн, бирок ушул чыдамсыздык менен күтөт да кышты, ошол үчүн. 3-декабрь. Кызыңыз келечекте ким болгусу келет? Келечекте журналист болом деп калат. Журналист. Жумуртканы жакшы көрөсүң го сен? Жумуртканы жакшы көрөсүң го? Жаман көрөсүңбү? Жумуртканын агын жакшы көрөсүң бирок, э? Жок. Жаман көрөсүңбү? Салатты жакшы көрөсүң, э? Эх, Бектур, карачы. Сен тентектигиң айынан бүгүн канча адамга жаман көрүндүк. КТРдин 60 жылдыгына арналган Баластан шоунун чоң керектүү материалын дагы жоготуп жибердик. Эми экөөбүздү Баластан шоудон кетирет окшойт. Эми мындан кийин Баластан шоуну Бектур менен Самат эмес, Мыкый менен Тукуй алып барат го. Эх. Кечиресиздер, жана Бектур тамак ичкене келип, флешканы унутуп кетиптир, жоголуп кетпесин деп алып койдум. Рахмат, эже. Самат байке, таптык. Самат байке, эми жеткирип берип келе калайын мен. Эй, алып кел. Мен муну Ширин эженин колуна өз колум менен алып барам. Самат байке, эми болду, Баластан шоудан кетпейбиз да биз? Эч коркпочу, кетпейбиз да. Ширин, бар, табыз. In the friend zone.